Төшөлгөн кызыл килем, каскатар тизилген ардак кароол ротасы. Аларча резиденциясына чет элдик дипломатиялык миссиялардын башчылары келди. Алар алгач ардак кароол менен учурашып, андан кийин президент Садыр Жапаровко ишеним грамоталарын тапшырды. Урматтуу Мексика Кошмо Штаттарынын мырзаэлчиси, сиздин каршыңызга улуттук гвардиянын ардак кароол ротасынын атынан ысык саламыз билдирөбүз. İşenim gramatasın tapşırığı diplomatiyalık işmerdüülüktün rasmi baştalışı bolup eseptelet. Германиянын Кыргызстандагы элчиси болуп Габриэлла Гелил дайындалган. Ал буга чейин бир катар мамлекеттерде элчилик кызматты аркалаган. Кесиптик мол тажрыйбасын Кыргызстанда түрдүү долбоорлорду ишке ашырып, эки элдин достугун чыңдоого пайдаланууну көздөп турат. Deutschland hat seit der Gründung der Republik. Быйыл Германия менен Кыргызстандын дипломатиялык мамилесинин түзүлгөнүнө 30 жыл толду. Бул аралыкта түрдүү тармактарда бир катар долбоорлор ишке ашырылган. Мындан ары да эки өлкөгө тең пайда алып келе турган иштер жүзөгө ашырылат деп ишенем. Президент Германиянын элчиси менен өзүнчө баарлашып, эки тараптуу мамилени талкуулады. Анда саламаттык сактоо тармагындагы биргелешкен долбоорлордун ишке ашырылышы, пандемиядан жапа чеккен экономиканы калыбына келтирүү тууралуу пикир алышуу болду. Президент элчи айымга соода, инвестиция, финансы, техника жана климат чөйрөлөрүндө кызматташууну активдештирүүнү сунуштап, кыргыз-герман ишкерлер кеңешинин түзүлүшүн кубаттады. Буга катар Кыргызстан Германияны тышкы саясаттагы маанилүү өнөктөш катары карай турганын ырастады. Кызматташтыкты тереңдетүүгө Бельгия королдугунун элчиси да умтулат. Ал президентке ишеним грамотасын тапшырды. Алдыда биргелешкен экономикалык долбоорлорду ишке ашырууга ниеттенип жатканын белгиледи. Now Brussels is also the hosting city of the European institution. Биздин карым-катнаш жакшырып жатат десем болот. Быйылкы жылдын аягына чейин президент Садыр Жапаровтун Брюссельге сапары пландалып жатат. Аны ийгиликтүү өткөрүүгө аракет кылабыз. Элчилер достуктун жарчысы. Өлкөлөр аралык мамилелерди бекемдеп, кызматташтыкты чыңдоого салым кошушат. Кыргызстан менен Канаданын дипломатиялык мамилесинин түзүлгөндүгүнүн 30-жу жылына дип миссиясынын башталышы дал келгенине Алан Хэмсон кубанып турат. Ал буга чейин түптөлгөн алаканы арттырууга кызыктар. This is the 30th year of Canada's diplomatic relations with Kyrgyzstan. 30 жыл ичинде биздин өлкөлөр билим берүү, саламаттык сактоо, суу ресурстарын башкаруу жана башка чөйрөлөрдө кызматташып келген. Мындан ары дагы алаканы бекемдөөгө умтулабыз. Биздин инвесторлор Кыргызстан эгемендик алгандан бери кызматташып келет. İşenim грамоталарын өлкөдө аккредитацияланган 21 мамлекеттин элчиси тапшырды. Аларды Садыр Жапаров Кыргызстандагы дипломатиялык ишмердүүлүгүнүн расмий башталышы менен куттуктады. Жооптуу кызматында албан ийгиликтерди каалап, Кыргызстан байсалдуу тышкы багытын улантаарын белгиледи. Эки тараптуу жана көп тараптуу дипломатиянын алкагында биздин тышкы саясий багытыбыз ыраттуу, алдын ала айтууга боло турган прагматикалык жана эл аралык кызматташтыкта улуттук кызыкчылыктарды ilgerletüüge bağıttalgan boydon kala bererine işendirin gelet. Çet mamlekettler menen öz ara hareketteniü Birikken Uluttar Uyumunun ustavında bekitilgen mamlekettler aralık mamlelerdin jana el aralık hukuktun jalpı taanılgan prinsiplerine ılayık eki taraptuu jana köp taraptuu formattarda bolgon öz ara mildettenmelerdi toluk eske aluu menen işke aşırıla bermekçe. Дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн жетекчилери мамлекеттик органдардын кыргыз элинин колдоосуна, жакшы мамилесине ишеним артса болот. Президент Садыр Жапаров дос өлкөлөрдүн өкүлдөрү алдында турганын айтып, кызматташтыкты илгерилетүүгө даярдыгын билдирди. Биз сиздер менен өз ара кызыкчылык туудурган бардык чөйрөлөрдө, анын ичинде климаттын өзгөрүшү жана коронавирустук пандемия менен күрөшүү, COVID-19дан кийинки экономиканы өз калыбына келтирип туруктуу өнүгүүнү камсыз кылуу сыяктуу эл аралык күн тартибиндеги актуалдуу маселелер боюнча кызматташууну мындан ары да чыңдоого даярбыз. İşenim грамотасын тапшыргандардын бири Италиянын элчиси Марко Мырза. Ал дипломатиялык карьерасын 2000-чи жылы баштаган. Бул аралыкта топтогон тажрыйбасын достукту чыңдап, кызматташтыкты бекемдөөгө колдонууну көздөйт. It means I mean to have 2-3 sectors where we can strengthen. Биз ишеним грамоталарын тапшырууга гана келген жокпуз. Бул жерде эки тараптуу кызматташтыктын пландарын талкууладык. Азырынча таза энергетика жана айыл чарбасын тандадык. Бул жаатта биздин тажрыйбабыз мол. Биз экономиканы өнүктүрүү боюнча да иш алып барабыз.
Элчилер эзелтен улуттар аралык достукту бекемдеп келген. Алар башкалардан сөзгө чечендиги, билими тереңдиги менен айырмаланышкан. Учурда дагы өлкөлөр ортосундагы мамилени чыңдоодо дипломаттар чоң роль ойнойт. Ушу тапта Кыргызстан 160'тан ашык мамлекет менен дипломатиялык мамиле түзгөн. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.